Баткен мамлекеттик университети эң мыкты дистанттык сабак алышында иш-чара өткөрдү. Президент Сооронбай Жээнбековдун 2020 жыл региондорду өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды колдоо жылына карата, аны менен катар учурдагы кооптуу кырдаалга байланыштуу 2-июнь күнү Баткен мамлекеттик университетинде эң мыкты дистанттык сабак деген аталышта иш-чара болуп өттү. Орунга 10 000 сом жана 2 кызыктыруучу орундарга 5 000 сомдон деп жарыялаганбыз. Анда жалпысынан 15 мугалим катышты. Мугалимдердин сабак өтүүсүндө методикалык колдонууну гана эмес, азыркы заманбап технологияны, өтүп жаткан усулдарын, сабактын мазмунун жетиштирүүдө канчалык деңгээлде колдонооруна, тактап айтканда, бир эле учурда Zoom программасы менен бирге тест менен иштөө, Excel программасы аркылуу кээ бир эсептердин чыгарылуусуна көңүл бурулду. Биринчи эле башталышында биз атайын рандом программасы менен комиссиянын жана ошол конкурсанттардын катышуусунда чучугулак өткөрдүк. Атайын программа бул жерде рандом программасында кайсыл номерди чыгарышына эч ким билбейт, программа өзү чыгарат. Ошондо жалпы 15 катуучуну программа өзү түзүп берди. 2 күнгө бөлүп, ошондо биринчи күнү 7-си, экинчи күнү 8 өттү. Жалпы 15 катышуучу болду. Иш-чаранын негизги максаты мугалимдердин илимий потенциалын көтөрүү гана эмес, студенттерге берген билим сапатын жогорулатуунун үстүндө иштөө болуп саналат. Негизги бүгүнкү күндө жүргүзүлүп жаткан иш-чарабыздын максаты ушу мугалимдердин илимий потенциалын жогорулатуу эле эмес, студенттерге берген билим сапатын жогорулатуунун үстүндө иштөө бул биз үчүн өтө керек экендигин дагы бир жолу туйдук. Бүгүн ушул эжеке агайларыбыздын кээ бир эжекелерибиз, агайларыбыз ушул чыйылыктардын ээси болду. Мунун негизги бирден бир максаты окуу процессин жүргүзүү, сапаттуу билим берүү студенттерге, эл менен тыгыз байланыш жүргүзүү максатында жүргүзгөн иш-чаранын бири катарында айткым келет. Бул күнү Байге фондуна эң мыкты дистанттык окутуу сабактарын жүргүзүү боюнча жалпысынан 80 000 сом акча бөлүнгөн. Гран-прини алган жеңүүчүлөргө 25 000 сом, биринчи орунга 20 000 сом, экинчи орунга 15 000 сом, үчүнчү орунга 10 000 сом жана кызыктыруучу сыйлыктар тапшырылды. Уулкан Дүйшөева, Бекмурат Жакыпжан уулу, Салам медиасы.